Алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Нокен району Кызыл Кыштак айылынан ушу сиздер көрүп турган эки ат сатууга чыгып атат, туугандар. Ушул эки ат боюнча азыр сиздерге ээлеринен толук кылып маалыматтарын алып берем, туугандар. Анда эмесе сиздер каналдан алыстабай, каналга каттала элек болсоңуздар, каналга катталып, жакшы ой пикирлерди калтыра кетиңиздер, туугандар. Туугандар, мынакей, бүгүн Нокен району Кызыл Кыштак айылынан ушул сиздер көрүп турган 2 жаштагы өспүрүм сатууга чыгып атат, туугандар. Мен азыр атты айландырып, тартып көрсөтөйүн дагы, анан аттын жылоосун, тездигин, аттын кыймылын, анан тегин жашын сурап берейин, туугандар. Анда эмесе, иним, бир баштан маалыматын бере берейли анда муну. Ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам. Келипсиз. Куш келдик. Ака, атты алдык, кудай кааласа, бир 15 күндөй болуп калды алганыбызга. 10 күн ашып. Келгенден үйрөттүк жакшылап. Колдон Сага, сен колуңа келип үйрөндү, а? Ооба. Мурдакы эгеси деле кичине кичине имген экен. Эми бизге келгенден кийин кичине тарбия кылып үйрөттүк, ака. Жакшы. Жалал Абадтын ачысынан келген жылкы. Жаныбар. Кыргыз жылкы деп алдык, ака, өзүбүз. Жаныбар, жоон жолпу. Ошо маалымат. Сындуу, жакшы нерсе экен. Эми мында өспүрүмдө көп деле маалымат боло бербейт, туугандар. Эми мунун бою канча чыгып калат, укам? Боюн точно өлчөп көрбөдүм, 1.55 чыгат да бою. 1.55, мен чамалайынчы. 55тен жогорудай чыгып калгыдай, бирок 55, кудай кааласа, чыгат. Өзүң өлчөгөн эмессиң, а? Жок, точно метр менен өлчөп көрбөдүм. Эми аттын бир жылоосун карап берагын бир көрөлү эми жаныбарды. Жаныбар. Жаңы эле үйрөттүм дейт, туугандар. Негизинен жоон жолпу, жакшы нерсе экен. Бою 55 чамалуу, туугандар. Жаныбары. Мындай озун какчы, мындай жылоосун көрүп коелучу жаныбардын. А, жаныбары. Эми жаңы нерсенин курчтугу кийинирээк билинет, туугандар. Эми азыр баягы жүгөнгө көмбөйт. Тарбия кылыш керек, ака. Тарбия кылыш керек, э? Караганга, жетелегенге жошпу? Ооба, жош. Мурдакы эгеси жаш баласы караган экен. 5-6-класстагы. Жоош экен өзү. Така деле көтөргүзөт. Така көрдүбү? Жок, така көрө элек, ака. Буту колу таза, а? Буту колу таза, ден соолугу зор. Ичип жеши, ден соолугуна жооп. Ооба, кудай кааласа, жооп. Ичип жеши, ден соолугу. Түшүп мындай көрсөтүп койбойсуңбу бир? Жооштуктарын, нарак берактарын, жаныбар. Мынакей, ака, буттары өз жоош, карматат буттары. Мынакей. Аркан кустарын деле. Жаныбар. Жетелеп караган экен да муну, а? Ооба, эркелетип, өстүрүп караган экен муну. Эми адамга эми эркелей берет десең. Баасы канча болуп калат, укам, эми мунун? Ака, муну 250 000 деп атабыз, ака. Кам болот. 250 000 сом жолуна түшүп бересиңер, а? Ооба. Мен, туугандар, атты айландырып, жакшы кылып бир тартып коеюн. Арка жагынан. Жакшы тегерентип. Негизинен жакшы экен. Башка. Кааласа, тишинен көрсөтүп кое беребиз. Тишин эми көрсөтүп коелу, баягы көп болуп калды элечи. Жакшы көрүнбөдү жаныбар. Аги. Мына тиштери. Болду, болду, болду. Куман тиштери. Куман, куман. Ошо менен, туугандар, видеону жыйынтыктайбыз. Аге. Эгер кимде ким ушундай өспүрүм издегендер болсо, ээси менен байланышып, сүйлөшүп, содолашып алсаңыздар болот. Баасын деле жөндүү кылып койду бирокчу. Жаныбар сындуу, жакшы экен. Анда эмесе базарың берсин, укам. Жакшы сатып ал. Рахмат, ака. Туугандар, мынакей, бүгүн Нокен району Кызыл Кыштак айылынан ушул сиздер көрүп турган аппак болгон ак тулпар сатууга чыгып атат, туугандар. Жашын, тегин азыр ээсинен толук маалыматын алып берем, туугандар. Мунун моюнун чозу аккуудай болуп турушун жаныбардын. Анда эмесе, аке, жакыныраак келип, мага катуураак катуураак сүйлөп, маалыматын бир чекеден берейин. Жамаат, аттын жашы 5 асы. Аттын ары бери чудай берчи. Биз маалыматын бере берели. Аттын улагы, үйүрү жакшы, бою 1.55. 1.55, узак кетпе. Бою 1.55ке тартып ала берет, а? 1.55ке тартып ала берет. Кудай кааласа, барган жерин уят коет. Өтө курч. Өтө курч. Өтө курч. Анан Ошо ден соолугу, буту, колу баардыгы жакшы. Жеби тиштери жакшы, а? Жеби баардыгы жакшы, кудай кааласа. Ушул ат үйүрдө жүргөн былтыр. Мунака дагы 5-5ке дагы чабалып жүргөн ат. Аламанга дагы 5-5ке дагы чабылган ат. Ошондо улагы гарантия экен мынакей, а? Гарантия, кудай кааласа. Үйүрүнө дагы гарантия. Үйүрү дагы бар. Жаныбар. Аттын бар жогу жакшы, буту колунда травма, ишик пишиги жок. Өтө жеңил, өтө курч, өтө күлүк ат. Өтө күлүк, катуу жургайт. Ат илештирбей жургайт. Өзү көрүнүшүнөн жылоосу дагы жакшы экен, жаныбар. Анда эмесе, туугандар, колдон келишинче маалыматын алдык. Мен азыр аттын кашкабагын, көкүрөк башын жакындан тартып коеюн. Ээси баардыгына гарантия дейт, анан травмасы дагы баардыгы таза дейт. Мындай урунган жерлери жок экен. Мен азыр кашкабагын, жаныбардын көкүрөк баштарын дагы бир сыйра тартып өтөйүн, туугандар. Жаныбар кудай болуп, мойнун чозуп, жаныбар туруштары бөлөкчө экен да мунун. Такага туруштары жетелеп караганга кандай, акеб? Жоош, а караганга дагы жоош. Мынакей, туугандар, караганга дагы жоош дейт, буту колу таза, жебишине дагы жооп дейт. Буттарын айландырып тарттым. Ушундай, туугандар, видеону ушу менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Ушундай боз ат издегендер болсо, мынакей, ат жакшысы боз болот дейт го, жигит жакшысы таз болот дегендей. Мынакей, боз ат издегендер, көрүңүздөр, туугандар. Баасы канча мунун, аке? Баасы 180 000 сом, туугандар. Ками бар. Бирок ками бар экен. Өтө жеңил ат экен. Үстүлөрү ham толук. Үстү өтө. Мынакей. Өтө.